Окумуштуулар өмүрдү узартуу сырларын айтышты. Дене тарбия менен алектенүү жана туура тамактануу адамдын өмүрүн 10 жылга узартаарын Гарвард жана Амстердам университетинин окумуштуулары аныкташты. Дени сак 10 жаштан жогорку 100 000 адамды изилдешкен. Адистер алардын абалына 20 жылдай көзөмөл жүргүзгөн. Окумуштуулар көзөмөл жүргүзүүнүн жыйынтыгында адамдын өмүрүнүн кыскарышына алып келген беш факторду аныкташкан. Алар: тамеки чегүү, спирт ичимдиктерин ичүү, курамында кант жана майдын өлчөмү көп болгон тамактар менен тамактануу, аз кыймылдоо жана ашыкча салмак. Ал эми өмүрдү узартуу үчүн көк чай ичиңиз. Көк чайды сүйүүчүлөрдүн жүрөк кан тамыр ооруларына чалдыгуу тобокелдиги төмөн болуп жашашат. Бул боюнча Кытайда көп жылдан бери изилденип келгенин «Европа» журналы жазып чыккан. Изилдөөгө жүрөк оорулары, инсульт же рак илдетине чалдыкпаган 100 902 адам катышкан. Алар бир жумада үч жолудан жогору чай ичүүчүлөр жана жумасына үч жолудан аз ичкендер болуп, эки топко бөлүнүшкөн. Катышкандарга орто эсеп менен 7,3 жыл көзөмөл жүргүзүлгөн. Анда чайды көп ичкендердин жүрөк кан тамыр оорулары жана инсульт илдетине чалдыгууга тобокелдиги 20%га, өлүмгө алып бара турчу жүрөк оорулары 22%га жана өлүмгө алып бара турчу башка себептери 15%га төмөндөгөн.